자, 오늘은 같이 또 말씀을 배우는 시간을 가지도록 하겠습니다. Бүгін да біргелікте сөз үйреніп тұрған уақыт өткіземіз. 오늘 배울 제목은 예수님에게 말씀하신 하나님의 그 음성에 대해서 말씀을 배우고자 해요. Бүгін үйреніп тұрған сөздің темасы Исаға оғылған Құдайдың үні деген үні деп аталады. 예수님이 세상에 계실 때 하나님이 딱 3번 말씀하셨거든요. Иса бұл дүниеде болған кезде Құдай аға 3 жолы сөйлеген болчу. 무엇이라고 말씀을 하셨는지 Ағам не деп айтты эле? 그것이 또 우리와 어떤 의미인지 Жана ал сөздің бізге қандай тиешесі бар? 함께 배우는 귀한 시간 되면 좋겠습니다. Ошол нерселерди үйрөнө турган баалуу убактардан болушун каалайм. 자, 우리 함께 같이 기도하시겠습니다. Чогуу сыйынабыз. 저희를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. Бизди сүйгөн Кудай ата сага ыраазыбыз. 우리 영혼을 구원하셔서 하나님의 사랑하는 자녀로 삼아 주셨습니다. Кудайым биздин жаныбызды куткарып алып, өзүңдүн сүйүктүү балдарын кылып алдың. 또 우리에게 성령을 주셔서 우리와 함께 하시면서 우리를 도와주시고 진리의 길로 인도해 주시니 감사를 드립니다. Бизге ыйык рухту жиберип, дайыма биз менен чогуу болуп, бизди чындык жолунда жетектеп жүргөнүң үчүн ыраазычылык билдиребиз. 오늘 우리 주님이 사랑하시는 청년의 형제와 자매님들 하나님 앞으로 불러주셨습니다. Теңирим бүгүн сен сүйгөн жаш бир туугандарыбызды өзүңдүн алдыңа алып келдиң. 우리 함께 하나님을 찬양하며 하나님 말씀을 배우며 또 교제하는 귀한 시간을 가지고자 합니다. Кудайым биз биргеликте сени даңкта ырдап, биргеликте сөз үйрөнүп, биргеликте барлаша турган убакыт өткөзгөн жатабыз. 우리 청년들 세상에서 살아가면서 많은 유혹과 어려움 속에서 살고 있습니다. Жаштар бул дүйнөдө жашап жатканда көптөгөн азгырыктар жана кыйынчылыктар болот. 또 믿음을 지키기 위한 많은 핍박 가운데 살아가고 있습니다. Ошондой эле ишенимдери үчүн койгунтуктар болуп, койгунтуктарга каршы жашап жатышат. 우리의 모든 어려움 가운데 함께 하시는 주님께 감사를 드립니다. Бирок бардык кыйынчылыктардын учурунда биз менен чогуу болгон Кудайым сага ыраазыбыз. 우리의 모든 삶을 통해서 하나님께 영광이 되길 원합니다. Биздин жашообуз аркылуу Кудайым сенин даңкталышыңды каалайбыз. 비식계 교회 다음 주부터 전도 집회를 계획하고 있습니다. Бишкек жыйынында эмки жумадан баштап семинар өткөзгөн жатабыз. 우리 청년들도 그 전도하는 일에 최선을 다할 수 있도록 인도해 주시옵소서. Биздин жаштардагы жакшы кабар таркатуу ишинде бүт аракеттерин жумшап кызмат кылгыдай кыла көр. 그래서 우리의 모든 삶이 하나님을 기쁘시게 하는 삶이 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Ушундайча биздин бардык жашообуз сага жаккан жашоо болуш үчүн бизди жетектей көр. 오늘 모든 시간을 주님께 부탁드립니다. Бүгүнкү күндүн бардык убакыт саатын Теңирим өзүңө тапшырабыз. 우리 각 사람에게 필요한 말씀을 공급해 주시옵소서. Ар бир адамды керектүү сөз менен камсыз кыла көр. 우리를 사랑하시는 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Бизди сүйгөн Иса Теңирдин ысымынан сыйындык. 아멘. Амин. 우리 성경 마태복음 3장을 찾아보겠습니다. Ыйык жазуудан Матай 3-бөлүмдү ачабыз. 마태복음 3장 16절 17절 말씀입니다. Матай 3-бөлүм 16-17 аяттар. 찾았으면 같이 성경을 같이 읽어 보시겠습니다. Эгер тапкан болсоңор, анда биргеликте бул эки аятты окуйлук. Чөмүлдүрүлөрү менен Ыйса суудан чыкты. Ошол учурда жакан асмандын ачылганын жана Кудайдын рухунун көгүчкөн сыяктуу ага түшүп келе жатканын, анын үстүнө түшкөнүн көрдү. Ошондо асмандан "Бул менин сүйүктүү уулум, мен ага ыраазымын" деген үн угулду. 예수님이 30년 동안 계실 때는 하나님 음성이 들리지 않았습니다. Ыйса 30 жашка чыкканга чейин ага Кудайдын үнү угулган эмес. 그러나 세례 요한에게 침례를 받고 물에서 올라오실 때 첫 번째 음성이 들렸죠. Бирок ал чөмүлдүрүүчү жаккан тарабынан сууга чөмүлүп, суудан чыккандан кийин Кудай биринчи жолу ага сүйлөдү. 이는 내 사랑하는 아들이요 내 기뻐하는 자라라는 음성이 들렸습니다. Биринчиден, бул менин сүйүктүү уулум, мен ага ыраазымын деген үн угулду. 우리 이 내용은
지난번 주일에 자세히 배웠습니다. Бул мазмунду силер менен өткөн жекшемби күнү да тереңирээк изилдеп үйрөнгөн болчубуз. 예수님이 왜 세례 요한에게 침례를 받아야 하는지 Ыйса эмне себептен чөмүлдүрүүчү жакан тарабынан суга чөмүлүш керек эле. 그 의미를 분명히 배웠잖아요. Анын маанисин так эле үйрөндүк туурабы? 또 침례를 받고 물에서 올라오실 때 여러 가지 일들이 있었습니다. Ал сууга чөмүлүп судан чыгып келе жатканда көптөгөн иштер болгон. 성령이 비둘기처럼 예수님에게 임하셨고 Мисалы үчүн ыйык рух көгүчкөн болуп ыйсага түшкөн. 그리고 하나님의 음성이 들렸잖아요. Ошондон кийин Кудайдын үнү угулган. 이는 내 사랑하는 아들이요 내 기뻐하는 자라. Бул менин сүйүктүү уулум, мен ага ыраазымын. 자, 이 음성이 들리기 전까지는 예수님은 바로 요셉과 마리아의 아들로서의 삶을 살았잖아요. Бул үн угулганга чейин Ыйса Жусуп менен Мариямдын баласы катары жашаган. 목수의 일을 하셨고 Ал болсо жыгач уста болуп иштеген. 또 부모님을 잘 섬겼다고 성경은 기록하고 있습니다. Ошондой эле ата энесине жакшы кызмат кылгандыгы жөнүндө ыйык жазууда жазылып турат. 그러니까 사람의 아들로서 삶을 살아가셨던 거죠. Адамдардын уулдары катары жашаган болчу. 그러나 이제 침례를 받고 물에서 올라오실 때는 새로운 삶을 시작하시는 겁니다. Бирок ал сууга чөмүлгөндөн кийин жаңы жашоо баштады. 이제는 하나님의 아들로서 이제 본격적인 삶을 시작하시는 거죠. Эми Кудайдын уулу катары жашоосун баштады. 바로 하나님이 증거해 주셨잖아요. Ал жөнүндө Кудай өзү күбөлөндүрүп берди. 이제 예수님은 내 사랑하는 아들이요. Ыйсаны бул менин сүйүктүү уулум деп атат. 이제는 하나님의 아들로서의 일을 본격적으로 시작을 하시는 겁니다. Эми Кудайдын уулу катары ишин активдүү түрдө баштаган. 세상에 오신 목적이 분명히 기록이 되어 있잖아요. Анын бул дүйнөгө келген максаты жөнүндө так эле жазылып турат да. 바로 사람들을 구원하러 오신 그 일이 기록이 되어 있습니다. Адамдарды куткара турган иши жөнүндө жазылып турат. 이제 그 일을 본격적으로 시작을 하시는 거죠. Ошол ишин ошондо баштаган болчу. 근데 이 말씀은 예수님에게만 하신 말씀이 아닙니다. Бирок бул сөз Ыйсага гана карата айтылган сөз эмес. 이제 예수님의 피로서 이제 구원받은 모든 그리스도인들에게 하시는 말씀이잖아요. Эми Ыйсанын каны аркылуу куткарылган баардык машаякчыларга карата айтылып жаткан сөз. 이제 우리는 어떤 사람이 됐습니까? Эми биз кандай адамдар болуп калдык? 부모님의 아들 딸이 아니죠. Эми ата энебиздин балдары кыздары эмеспиз да, туурабы? 옛사람 이제 죽었고 Анткени эски адамыбыз өлгөн. 이제 하나님의 아들로서의 새로운 삶이 시작이 되는 Эми 겁니다. Кудайдын балдары катары жаңы жашообуз башталган. 구원받은 사람 속에 성령님이 들어오시고 Анткени куткарылган адамдын ичине ыйык рух кирет. 성령은 무엇을 우리에게 증거해 주십니까? ыйык рух бизге эмне жөнүндө күбөлөндүрүп атат? 내 죄가 다 용서받았다는 사실을 분명히 알려주시고 Биринчиден менин бүт күнөм кечирилгендиги жөнүндө чындыкты билдирип атат. 그리고 우리가 하나님의 자녀가 되었다는 것을 알게 해주시는 거예요. Ошондой эле биз Кудайдын балдары болуп калгандыгыбыз жөнүндө билдирип атат. 누가 알게 해주시는 거죠? Бул нерсенин баарын ким билдирип атат? 바로 성령님께서 알게 해주시는 거예요. Бизге мунун баарын ыйык рух билдирип атат. 그래서 로마서 8장 16절에 보시면 Ошол себептен Римдиктерге 8-бөлүм 16-аятта карасак, 성령이 친히 우리 영으로 더불어 우리가 하나님의 자녀인 것을 증거하시나니 ошол рухтун өзү биздин рухубузга Кудайдын балдары экенибизди күбөлөндүрүп жатат дейт. 이제 성령을 받은 사람은 확실한 믿음이 있는 거예요. Эми ыйык рухка ээ болгон адамда так ишеним бар. 내 죄가 다 용서가 되었고 Менин баардык күнөөлөрүм кечирилген. 이제 하나님의 자녀가 되었다. Эми Кудайдын баласы болуп калдым. 이것이 마음에 믿어지잖아요. Ушул нерсеге жүрөгүбүз менен ишенип калдык да. 그 이유가 무엇입니까? Анын себеби эмнеде? 예, 성령의 들어오심으로 그것이 확실한 믿음이 생기게 된 거예요. Бизге ыйык рух киргендиктен ушундай так ишеним пайда болуп калды. 그래서 이제 우리는 하나님의 자녀로서의 삶이 시작이 되는 겁니다. Ушундайча биздин жашообуз Кудайдын балдары катары жашообуз башталган. 이걸 아는 것은 굉장히 중요한 내용이에요. Ушул нерсени билүү өтө маанилүү. 자, 구원받은 사람들은 이제 세상에 살아가면서 많은 어려움과 그리고 핍박을 받게 됩니다. Куткарылган адамдар бул дүйнөдө жашап жатканда көптөгөн кыйынчылыктарга жана когунтукка дуушар болушат. 그 이유를 아시죠? Анын себебин билесиңер да. 우리가 믿음을 지키며 살아갈 때
세상으로부터 받는 많은 핍박들이 있죠. Биз ишенимибизди сактап жашап жатканда дүйнөдөн көптөгөн кыйынчылыктар жана койгондуктар келет. 또 마귀가 가만두겠어요? Шайтан деле жөн турбайт да. 우리 믿음을 흔들어 버리고 Биздин ишенимибизди олго-солго кылып салат. 하나님의 자녀로서의 삶을 살지 못하도록 계속 방해하잖아요. Кудайдын баласы катары жашоо менен жашай албагыдай кылып бизге дайыма тоскоолдук жаратат. 그것은 이제 역사각을 증명해 주고 Бул 있잖아요. нерсенин баарын бизге тарыхтагы далилдеп берип атат. 초대교회 사도들의 삶이라든지 Мисалы үчүн баштапкы жыйын учурунда элчилердин жашоосу, 또 지금까지 이 그리스도인들의 삶을 보면 통일합니다. ушул күнгө чейинки жашап өткөн машаякчылардын баардыгын жашоосун карасак бирдей эле. 바로 구원받은 그날부터 이제 어려움이 시작이 되는 거예요. Баарында куткарылган күндөн тартып кыйынчылыктар башталган. 그럴 때 우리가 하나님의 자녀라는 확실한 믿음이 없다면요. Эгерде ошондой болгондо Кудайдын баласымын деген так ишенимибиз жок болсо, 우리는 어려움 가운데 신앙이 넘어질지도 몰라요. анда ошондой кыйынчылыктар келгенде биз ишенимде кулап калышыбыз 근데 мүмкүн. 우리가 하나님의 사랑한 자녀가 되었다는 이 확신은 굉장히 그래서 중요한 겁니다. Ошол себептен мен Кудайдын сүйүктүү баласы болуп калдым деген так ишеним биз үчүн абдан маанилүү. 그 확신은 어떤 어려움이 와도 Анткени мындай так ишеним болгондо кандай гана кыйынчылык келбесин, 신앙으로 인한 핍박을 받아도 이겨낼 수 있잖아요. ишенимибиз үчүн кандай гана куугунтук келбесин, баардыгын жеңе алабыз. 그래서 그 확신을 우리에게 주시는 겁니다. Ушундай так ишенимди бизге берип атат. 자, 이는 내 사랑하는 아들이요, 내 기뻐하는 자라는 음성이 들렸습니다. Бул менин сүйүктүү уулум, мен ага ыраазымын деген үнү кулду. 자, 하나님의 사랑하는 아들이라고 그래 있잖아요. Кудайдын сүйүктүү уулу болуп атат. 하나님이 예수님을 너무너무 사랑하셨고, Кудай Ыйсаны абдан сүйгөн. 그리고 구원받은 우리도 너무너무 사랑하신다는 말씀이잖아요. Ошондой эле куткарылган бизди дагы абдан сүйөрүн айтып атат. 우리 그걸 분명히 알아야 됩니다. Биз ушул нерсени дагы так билишибиз 자, керек. 우리 로마서 8장을 보겠습니다. Римдиктерге 8-бөлүмдү ачсак. 우선 31절, 32절을 먼저 한번 볼게요. Римдиктерге 8-бөлүм 31-32 аятты карасак, 31절, 32절 우리 같이 읽어보시겠습니다. 31-32 аяттарды баарыбыз чогуу окуйлу. Бул жөнүндө эмне демекчибиз? Эгерде Кудай биз тарапта болсо, бизге ким каршы чыга алат? Өз уулун аябастан, аны баарыбыз үчүн берген Кудай кантип бизге уулу менен кошо бардыгын бербесин? 하나님이 우리를 위하시기 때문에 우리를 대적할 자가 없는 거예요. Кудай биз тарапта болсо, бизге ким каршы чыга алат? 아무리 우리를 대적한다고 해도 Кимдер гана канчалык бизге каршы чыкпасын? 우리와 함께 하신 하나님은 더 크신 분이잖아요. Биз тарапта болгон Кудай баарынан чоң да. 사람들은 이렇게 생각합니다. Көп адамдар мындай да ойлойт. 이 나라는 대부분의 종교가 무슬림이라는 종교를 믿고 있고 Мисалы үчүн Кыргызстанда көпчүлүгү мусулманчылыкка ишенет. 우리 기독교를 믿고 있잖아요. Биз машаякка ишенебиз. 정확히 말씀을 드리면 예수님을 믿는 거죠. Тагыраак айтканда Ыйсага ишенебиз. 그럼 우리는 숫자가 소수고 Биз аларга салыштырмалуу азбыз. 또 많은 핍박과 어려움이 있을 수 있어요. Ошол себептен көптөгөн кыйынчылыктар, куугунтуктар болот деп. 그래서 우리는 약자고 Биз абдан алсызбыз. 참 복음 전하기 힘들 거야. Биз үчүн жакшы кабар таратуу кыйын. 이렇게 말하는 분들이 계시는데 Ушинтип айткандар бар. 하나님이 우리를 위하시는데 Бирок биз тарапта Кудай өзү болуп атса, 누가 우리를 대적할 수가 있겠어요? анда бизге ким каршы чыга алмак эле? 우리를 대적해도 하나님이 우리를 막아주시는데 Анткени бизге ким канчалык каршы чыкпасын, биз тарапта Кудай өзү болуп бизди коргоп турат. 그러니까 걱정하지 말란 말씀이잖아요. Ошол себептен тирсизданбагыла деген 그리고 сөз. 32절에 보시면 Анан 32-аятты карасак, 자기 아들을 아끼지 아니하시고 우리 위해서 모든 걸 주신 하나님께서 өз уулун аябастан аны баарыбыз үчүн берген Кудай дейт. 하나님은 우리를 구원하기 위해서 예수님을 주셨잖아요. Кудай бизди куткарыш үчүн Ыйсаны бербедиби? 십자가 위에 내어 주셨잖아요. Айкаш чыгачка берди аны. 그리고 우리를 구원해 주셨지 않습니까? Ушундайча бизди куткарып алды. 그 하나님께서 Анан ушундай Кудай 다른 것을 주시지 않겠느냐? башка нерсени бербей коймок беле? 우리가 생활할 때 우리를 도와주지 않으시겠느냐? Мисалы үчүн биздин жашообузда бизге жардам бермей коймок беле? 누구를 핍박한다고 해도 우리를 지켜주지 아니하시겠느냐? Бирөө бизди куугунтуктап жатса бизди коргобой коймок беле? 그 말씀이잖아요. Ушундай маанидеги сөз 그래서 да. 여기 32절에 보면 32-аятта
어찌 그 아들과 함께 모든 것을 우리에게 은사로 주지 아니하시겠느냐. Кантип бизге уулу менен кошо бардыгын бербесин дейт. 모든 것을 하나님의 선물로 주신다는 거죠. Бардык нерсени Кудай белек катары берерин түшүндүрүп атат. 구원도 우리에게 선물로 주셨고 Куткарылууну дагы бизге белек кылып берген. 살아가면서 필요한 것도 우리에게 선물로 주시고 Жашообузда керектүү нерселерди дагы бизге белекке берип атат. 우리 지나간 시간들을 한번 생각해 봐야 Мисалы үчүн 돼요. ар бирөөбүз өзүбүздүн өткөн жашообузду элестетип көрсөк, 현재를 보지 말고 지나간 시간을 보십시오. жашооңуздардын азыркы учурун эмес, өткөн учурларын. 다 하나님의 은혜라는 걸 알게 될 겁니다. Бардыгы Кудайдын райымы болгондугун түшүнөсүңөр. 그런 찬송이 굉장히 많이 있어요. Ушундай темада даңктуу ырлар да абдан көп. 지나간 날들을 생각해 보니까 Өткөн күндөрүмдү эстеп көрсөм, 그 모든 게 다 하나님의 은혜였다. анын баары Кудайдын райымы болуптур деген. 이런 찬송이 있죠. Ушундай даңктуу ыр барго. 지금까지 지내온 것 주의 크신 은혜라. Ушул күнгө чейин жашап келгеним Кудайдын улуу ырайымы. 여러분들은 아직 청년이라 잘 못 느낄 수도 있어요. Силер азыр жаш болгондуктан муну мындай толук терең сезбей жатсаңар керек. 구원받은 지 1년, 2년 되신 분들은 잘 못 느낄 수도 있어요. Өзгөчө куткарылганда 1 же 2 жыл болгондор деле жакшы сезе 하지만 бербейт. 10년이 가고 20년이 가고 30년이 А 지나갑니다. бир 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл өтөт. 40년이 돼가면 Анан 40 жыл болуп калганда 확실하게 알아요. ушул сөздөрдүн маанисин терең түшүнөсүң. 야, 지금까지 주님이 나를 지켜주셨구나. Теңир мени ушул күнгө чейин сактап келген турбайбы? 은혜로 나를 보호해 주셨구나. Өзүнүн ырайымы аркылуу мени коргоп келген турбайбы? 내가 세상에서 걸식, 부끄러움을 당하지 않도록 나를 도와주셨구나. Мен бул дүйнөдө уятка калбашым үчүн мага жардам берип келген турбайбы? 그걸 경험하게 돼요. Ушул нерселерди башыңардан өткөзөсүңөр. 그래서 지금까지 지내온 모든 것이 하나님의 은혜란 걸 알게 됩니다. Жашоомдо болгон баардык нерсенин баары Кудайдын райымы болгон турбайбы деп түшүнөсүңөр. 하나님이 우리를 사랑하시는데 Кудай өзү бизди сүйүп атса, 그냥 우리를 내버려 두시겠어요? бизди жөн эле таштап коймок беле? 그리고 33절, 34절에 보면 33-чү, 34-чү аяттарды карасак. 또 같이 읽어보시겠습니다. Бул аяттарда чогуу окуйлуу. Кудай тандап алгандарды ким айыптайт? Аларды Кудай өзү актайт. Аларды ким соттойт? Өлүп кайра тирилген Кудайдын оң жагында отурган Машая Ыйса биз үчүн арачылык кылат. 이 무슨 말씀이죠? А бул кандай маанидеги сөздөр? 내가 그런 죄를 짓고서도 천국에 간다고 말하냐? Силер ошондой күнөөнү кетирип туруп да бейишке барам деп ойлойсуңарбы? 이렇게 말하는 사람들이 있잖아요. деп айткан адамдар барго? 우리 자신 있게 말할 수 있죠. Анда ошондо биз кайраттуулук менен жооп бере алабыз. 하나님이 우리를 위하신 누가 우리를 송사할 수가 있느냐? Эгер Кудай бизди актап атса, ким бизди айыптай алат? 그러면서 의롭다 하시는 하나님이시니 Анткени Кудай өзү бизди актаган. 하나님 우리를 의롭다 해주셨는데 Кудай өзү бизди адил деп таап актаган болсо, 누가 우리를 죄로 인해서 송사할 수가 있느냐? биздин күнөөлөрүбүз үчүн бизди ким айыптай алат? 자, 세상 종교는 보십시오. дүйнөдөгү диндерди карасаңар, 모든 종교인들은 사실은 죄의 종으로 살고 있는 거예요. негизи карасак баардык диндерлер күнөөнүн кулу катары жашайт. 죄를 지으면 두렵잖아요. күнөө кетиргенде коркосуң. 그러니까 그 죄를 어떻게든 해결해 보기 Аны 위해서 ошол күнөөсүн кантип чечсем деп 기도하고 сыйынышат, 금식하고 орозо кармашат, 남을 도와주고 башкаларга жардам 이렇게 беришет. 합니다. ушундай иштерди 왜 кылышат. 그런 줄 아세요? А эмне үчүн? 죄에 대한 두려움 때문에 그래요. күнөө үчүн коркуу сезими болгондуктан, 심판에 대한 두려움 때문에 그렇습니다. соттон болгон коркунуч болгондуктан. 죄는 내가 죄를 지었고 Мен күнөө кетирип алдым. 이 죄를 어떻게 하면 좋을까? Эми бул күнөөмдү кантип чечсем? 그게 얼마나 괴로운 줄 아세요? Ушул нерсе адамды аябай кыйнайт. 사람은 두려운 거예요. Адам аябай коркот. 그래서 종교를 만들었잖아요. Ошол себептен диндерди чыгарышканда. 그러나 바울은 우리에게 무엇을 말해주고 А 있습니까? бирок Паул бизге эмне деп айтып жатат? 누가 우리를 죄 때문에 송사할 수가 있느냐? күнөөлөрүбүз үчүн бизди ким айыптайт? 하나님 우리를 의롭다 해주셨는데 Кудай өзү бизди актаган болсо, 먼저 아브라함의 믿음에서 배웠잖아요. биринчи Ыбрайымдын ишеними жөнүндө үйрөнгөнбүз. 아브라함은 행위로 의롭다심을 받은 것이 아니에요. Ыбрайым иштеринин негизинде акталган эмес. 바로 믿음으로 의롭다심을 받았잖아요. Ал ишениминин негизинде акталган. 자, 우리도 마찬가지입니다. Бул бизге да тиешелүү. 우리가 하나님께 무엇으로 의롭다심을 받았죠? Кудай бизди эмненин негизинде актады? 믿음으로. ишенимибиз үчүн. 무엇을 믿죠? А эмнеге ишенип атабыз? 하나님께서 예수님을 통해서 하신 일을 믿음으로 의롭다심을 받았잖아요. Кудайдын Ыйса аркылуу аткарып койгон ишине ишенүү аркылуу биз акталдык. 그게 얼마나 행복합니까? Ошол себептен канчалык бактылуу боло 또 алабыз. 34절에 Анан 보시면 34-аятты карасак, 누가 정죄하리요?
аларды ким соттойт дейт. 지금도 예수님은 하나님 우편에 계시면서 우리를 변호해주고 계세요. азыр дагы ыйса кудайдын оң жагында отуруп биз үчүн арачылык кылып атат. 우리가 잘못된 삶을 살아갈 때, биз туура эмес жашоо менен жашап атканда 우리가 또 계속 범죄하는 삶을 살아갈 때, же кечке күнөө кетирип жашай берсек 누가 우리를 변호해주고 계시죠? биз үчүн ким арачылык кылат? 우리 예수님께서 биздин ыйса. 세계 최고의 변호사가 되셔서, биздин эң мыкты адвокатыбыз. 아니요, 세계 최고가 아니죠. эң дүйнөдөгү эмес, 이 모든 하늘과 땅의 최고의 변호사가 되셔서 асман менен жерде бүт 아ламда эң мыкты адвокат десек болот. 바로 우리를 위해서 지금도 변호해주고 계세요. азыркы учурда дагы биз үчүн арачылык кылып атат. 이제 그 말씀이잖아요. ушундай маанидеги сөз да. 하나님이 그렇게 하게 하신 거잖아요. Кудай ошондой иш кылган болчу. 이것이 얼마나 큰 은혜입니까? бул биз үчүн канчалык улуу ырай, 얼마나 놀라운 사랑입니까? канчалык кереметтүү сүйүү. 그리고 35절부터 37절까지 Анан 35-аяттан 37-аятка чейин 또 окусак. 같이 읽어보시겠습니다. Баарыбыз чогуу окуйлук. Бизди машаяктын сүйүүсүнөн ким ажырата алат? Кайгыбы, кысымчылыкпы, куугунтукпу, ачкачылыкпы, жылаңачтыкпы, коркунучпу, кылычпы? Ыйык жазууда жазылгандай, сен үчүн бизди күн сайын өлтүрүп жатышат. Биз алар үчүн мууздала турган койлор сыяктуубуз. Бирок мунун баардыгын бизди сүйгөн Кудайдын күчү менен жеңебиз. 이 말씀은 누가 우리를 그리스도의 사랑에서 떼어놓을 수가 있느냐. Бизди машаяктын сүйүүсүнөн ким ажырата алат? 어떤 어려움이 온다고 해도, Кандай кыйынчылык келсе 고난이 дагы, 온다고 해도, кандай азап келсе дагы, 핍박이 온다고 해도, куугунтук келсе дагы, 때론 굶주림이 온다고 해도, ачкачылык болсо дагы, 그리고 헐벗음이 온다고 해도, жылаңачтык болсо дагы, 어떤 위험이 있어도, кандай коркунуч болсо дагы, 설령 칼로 사람을 죽인다고 할지라도, 우리를 кылыч 죽인다 менен 할지라도, бизге келип сени кылыч менен өлтүрөм деп атса дагы, 그것이 우리와 그리스도의 사랑을 끊을 수가 있느냐? ошол нерселердин баары бизди машаяктын сүйүүсүнөн ажырата алабы? 끊을 수 없다는 거죠. Ажырата албайт деген сөз да. 초대교회 믿음의 선배들은 날마다 죽임을 당했어요. Баштапкы жыйын учурунда ишенимдеги адамдар күнүгө өлүмгө дуушар болушкан. 불에 태워 죽임을 당하기도 하고, Аларды өрттө өлтүрүшкөн. 사나운 맹수의 밥이 되기도 하고, Жырткыч жануарларга жем кылышкан. 하지만 어떤 그 어려움이 온다고 해도 Бирок аларга кандай гана кыйынчылыктар келбесин, 그리스도는 절망하지 않잖아요. машаякчылар чөгүп кеткен эмес. 도리어 찬양하면서 Тескерисинче даңктоо ырдашып, 죽음을 기쁘게 맞이합니다. өлүмдү кубаныч менен тосуп алышкан. 왜? 주님이 살아계시고 Эмне үчүн анткени Теңир тирүү. 우리와 함께 하시고, Ал биз менен. 또 죽음 위에 부활이 있고, өлүмдөн кийин кайра тирилүү деген бар. 죽음 위에 즉시로 주님을 만날 수 있기 Анткени 때문이죠. өлөр менен дароо Теңир менен жолуга алабыз. 서대만 집사가 돌에 맞아 순교를 당했습니다. Мисал үчүн Степан диакон ташбараң алынып өлгөн. 그것이 첫 번째 순교예요. Бул биринчи өлүм болгон. 그때 서대만 집사가 무엇이라고 외쳤습니까? Ошондо Степан диакон эмне деп айтты эле? 보라! Карагыла, 하늘이 열리고 асман ачылып атат. 예수님이 하나님 우편에 서신 것을 내가 보노라. ыйсанын Кудайдын оң жагында турганын көрдүм дейт. 이 서대만 집사는요, 죽는 순간 주님과 눈이 마주친 거예요. Степан диакон өлөрүн алдында Теңир менен Теңирди көргөн 저 위 болчу. 하늘에서요. Асмандан 서대만아 걱정하지 마라. Степан кайгырба, 내가 널 지켜보고 있다. мен сени карап турам. 우리 잠시 후에 만나자. Азыр бир аз убакыттан кийин эле жолугабыз. 이걸 서대만 집사가 봤으니까 Ушул нерсени Степан диакон көргөндүктөн 뭐 죽음이 두렵겠어요. өлүмдөн коркот беле. 돌멩이가 날아오지만요. Ага толтура таштар ыргып келатса дагы 조금도 두려워하지 않았습니다. кичине да корккон жок. 기쁘게 죽음을 맞이했잖아요. Тескерисинче өлүмдү кубаныч менен тосуп 그러니까 алды. 초대교회 수많은 사람이 죽음을 맞이했지만 Ушундайча баштапкы жыйын учурунда көптөгөн адамдар өлүмгө дуушар болушкан. 많은 어려움을 경험했지만 көптөгөн кыйынчылыктарга 그 кабылышкан. 어떤 어려움도 주님과의 사랑에서 끊을 수가 없다는 거잖아요. Бирок кандай гана кыйынчылык болбосун, бир дагы кыйынчылык Теңирдин сүйүүсүнөн ажырата алган жок. 도리어 우리가 고난 가운데 있을 때 Тескерисинче биз кыйынчылыктардын ичинде болгонубузда 주님은 내 입에서 우리를 위로해 주시고, Теңир дайыма жаныбызды болуп сооротуп турат. 그러죠? 힘을 Туурабы? 주시고 күч берип турат. 느낄 수 있잖아요. Аны биз сезе алабыз го. 누가 주님과 사랑에 끊을 수가 있습니까? Бизди ким же эмне Теңирдин сүйүүсүнөн ажырата алат? 그래서 37절에 보시면 Ошол себептен 37-аятты 우리 같이 карасак, 읽어보시겠습니다. кайра чогуу окуйлу. Бирок мунун баардыгын бизди сүйгөн Кудайдын күчү менен жеңебиз.
이 모든 어려움 가운데서도 ошол баардык кыйынчылыктардын ичинде дагы 우리를 사랑하시는 이로 말미암아 우리가 넉넉히 이기느니라. мунун баардыгын бизди сүйгөн Кудайдын күчү менен жеңебиз дейт. 어떤 고난과 어려움이 온다고 할지라도 Кандай гана азап, кандай гана кыйынчылык келбесин, 우리는 눈 하나 깜짝하지 않는다. ошо биз кичине да коркпойбуз. 이제 그런 말씀이잖아요. Ушундай маанидеги сөз. 우리가 넉넉히 이길 수 있도록 주님은 힘을 주시는 거예요. Анткени биз жеңе ала тургандай кылып Теңир бизге күч берет. 그러니까 하나님은 예수님만 사랑하신 것이 아닙니다. Ушундайча Кудай Ыйсаны гана сүйгөн эмес, 이는 내 사랑하는 아들이요 그랬잖아요. ага бул менин сүйүктүү уулум деп айтпадыбы? 바로 그것은 우리에게 하시는 말씀이에요. Бул сөз бизге карата да айтылып жаткан сөз. 우리에게 이는 내 사랑하는 아들이요. Ар бирөөбүзгө бул менин сүйүктүү уулум деп айтып жатат. 너희들 걱정하지 마라. Силер тынчсызданбагыла. 너는 내 자녀가 됐다. Сен менин балам болуп 내가 калбадыңбы? 네 아버지다. Мен сен атаңмын да. 이렇게 우리에게 위로해 주고 있지 деп 않습니까? бизди сороотуп атат. 그리고 또 이제 38절 39절도 같이 Анан 읽어보시겠습니다. 38, 37 аяттарды чогуу окусак, анткени 자, 같이 읽어보시죠. чогуу окуйбуз. Анткени Кудайдын Теңирибиз Машаяк Иса аркылуу көрсөткөн сүйүүсүнөн бизди өлүм да, өмүр да, периштелер да, жогоркулар да, күчтөр да, азыркы учур да, келечек да, бийиктик да, тереңдик да, жаратылган эч бир нерсе ажырата албастыгына толук ишенемин. 바울 사도가 어떻게 무엇이라 말합니까? Элчи Павел бул жерде эмне деп айтып жатат? 나는 확신하고 있다. толук ишенемин дейт. 뭐 죽음이나 뭐 생명이나 өлүм да, өмүр да, 뭐 천사나 마귀나 периштелер да, жогоркулар да, 현재일이나 장래일이나 күчтөр да, азыркы учур да, келечек да, 뭐 어떤 것이라도 эмне гана болбосун. 세상에 높은 것과 뭐 낮은 것이라 할지라도 Дүйнөдө бийиктик да, тереңдик да, 세상에 어떤 피조물이라도 жаратылган эч бир нерсе 예수님과 우리의 사랑을 끊을 수가 없다. Ыйса менен биздин ортобузда болгон сүйүүнү ажырата албайт. 하나님 우리를 안 놓고 계시지 Анткени 않습니까? бизди Кудай кое бербей кармап турат да. 우리는 가끔 주님을 떠날 수 있어요. Биз кээде Теңирден кетип калабыз. 하지만 주님은요 А бирок Теңир 우리를 떠나지 않습니다. бизден кетип калбайт. 우리를 항상 우리와 함께 Ал 하시고 дайыма биз менен, 우리를 지켜주시고 бизди дайыма коргоп 우리를 жүрөт, 붙들어주고 бизди 계세요. кармап турат. 우리 그것도 분명히 알아야 됩니다. Биз ушул нерсени дагы так билишибиз керек. 그래서 이는 내 사랑하는 아들이요라고 그런 음성이 들린 것은 Бул менин сүйүктүү уулум деген үндүн угулганы 예수님에게만 하신 말씀이 아니라 Ыйсага гана карата айтылган сөз эмес. 우리 이곳이 우리 청년들 Бул жакта отурган силер жаштар, 우리에게 하신 ушул 말씀이에요. бизге карата дагы айтылган сөздөр. 우리가 직접 그 음성을 들었다면 Эгерде биз ушул үндү мындай ошол жерден так уксак, 여러분 어떤 삶을 살 것 같아요? силер кандай жашоо менен жашайт элеңер? 딱 내게 오셔가지고 Мисалы үчүн силерге келип алып, 이사백 Исабек деп, 너는 내 사랑하는 아들이요. сен менин сүйүктүү уулумсуң десе, 그 음성을 들었다면 근데 Кудайдын өзүнөн ушундай үн уксаң, 마라터 Марат деп, 너 내 사랑하는 아들이야. сен менин сүйүктүү уулумсуң 우리 이 음성을 들었다면 деп ушундай жекеме жеке ушул сөздү 우리 정말 үндү уксак, 주님을 사랑하며 살아갈 겁니다. биз 그죠? Теңирди аябай сүйүп жашайбыз да, туурабы? 그러죠. Туурабы? 근데 우리는 성경도 이미 그 음성을 А 들었잖아요. бирок биз бул үндү ыйык жазуу аркылуу укпадыкпы? 주님은 그렇게 우리를 사랑하시는데 Теңир бизди ушунчалык сүйүп атат. 우리도 주님을 사랑해야 되잖아요. Анда ошондой болсо биз да Теңирди сүйүшүбүз керек да. 그게 사랑이죠. Сүйүү деген ушундай да. 사랑은 주고 받는 게 사랑입니다. Сүйүүнү бериш керек жана алыш керек. 그래서 우리 주님을 사랑해야 되고 Биз Теңирди сүйүшүбүз керек. 세상 무엇보다 주님을 사랑해야 됩니다. Дүйнөдөгү баардык нерселерден да артык Теңирди сүйүшүбүз керек. 요한 사도가 그러잖아요. 우리에게 말씀해 주고 있지 않습니까? Жакан элчи бизге айтат го. 세상에 있는 것들을 사랑하지 마라. Бул дүйнөнү жана дүйнөдөгүнү сүйбөгүлө дейт. 또 예수님께서도 말씀하셨죠. Ыйса да айткан болчу. 네 부모님보다도 Ата энеңе караганда 네 дагы, 자녀들보다도 балдарыңа караганда дагы, 나를 더 사랑해야 된다. мен алардан да мен артык сүйүшүң керек 왜 그 дейт. 말씀을 하시죠? А эмне үчүн бул сөздөрдү айтты эле? 그보다 훨씬 더 우리를 사랑하시기 때문에. Анткени Теңир бизди аларга караганда дагы көбүрөөк 그걸 сүйгөндүктөн. 가끔 우리에게 하나님은 확인해 보고 싶어 하세요. Анткени Кудай бизди текшерип көргүсү 너 келет. 정말 나 사랑하냐? Сен мени чындап эле 마치 сүйөсүңбү? 하나님이 아브라함에게 아브라함을 시험하셨죠. Мисалы үчүн Кудай Ыбрайымды сынаган сыяктуудай. 아브라함아, Ыбрайым, 네가 정말 사랑하는 독자 이삭을 내게
번제로 바쳐봐라. Сен өзүңдүн сүйүктүү жалгыз уулуң Исакты мага арнап курмандыкка чал. 네, 아브라함을 시험해 보셨다고 되어 Ушундайча 있습니다. Ыбрайымды сынабады беле? 아브라함 적시 순종했죠. Ошондо Ыбрайым дароо тил алган. 우리도 마찬가지예요. Бул бизге да тиешелүү. 네가 정말 네가 사랑하는 거 내게 한번 드려봐라. Сен баарынан артык сүйгөн нерсеңди мага арнап бер дейт. 우리 마음을 알기를 원하시거든요. Биздин жүрөгүбүздүн абалын билгиси келет. 우리는 주님을 사랑한다면 Эгерде биз Теңирди чындап сүйгөн болсок, 내 생명까지도 주님께 드려야 되지 않겠어요? анда мен өз өмүрүмдү дагы Теңир үчүн берүүгө даяр болушум керек. 이게 필요한 거예요. Бизге ушундай нерсе керек. 그 삶이 어떤 삶이냐? Мындай жашоо кандай жашоо 바로 болот? 주님을 기쁘게 하는 삶이라는 거죠. Теңирди ыраазы кылган жашоо. 예수님의 삶이 그랬잖아요. Ыйсанын жашоосу ошондой болгон да. 이는 내 사랑하는 아들이요. Бул менин сүйүктүү уулум. 내 기뻐하는 자라. Мен ага ыраазымын дейт. 예수님의 모든 삶은 하나님을 기쁘시게 하는 삶을 살았어요. Ыйсанын бүт жашоосу Теңирге жаккан, аны ыраазы кылган жашоо болду. 우리의 삶도 Бул 마찬가지예요. биздин жашообузга да тиешелүү. 하나님을 기쁘시게 하는 삶을 살아야 됩니다. Кудайды ыраазы кылган жашоомен жашашыбыз керек. 진짜 사랑을 받았다면 Эгерде чыныгы сүйүүгө ээ болгон болсок, 사랑을 보답하는 삶을 살아야 되잖아요. анда сүйүүнү актап жашашыбыз керек да. 그 삶이 어떤 삶이죠? Бул мындай жашоо кандай жашоо болот? 살아도 주를 위해, Жашасам да Теңир үчүн, 죽어도 주를 위해. өлсөм да Теңир үчүн 우리가 деп. 사나 죽으나 주를 위해 살아가는 거예요. Жашасак да өлсөк да Теңир үчүн жашашыбыз керек. 주께 기쁘시게 할 것이 무엇인가 시험하여 보라 말씀하셨잖아요. Ошо мени ошо Теңир сынап көр деп атпайбы? 자, 우리 창세기에 보면 Мисалы үчүн башталыш китебин карасак, 아벨은 믿음으로 구원을 받았죠. Абыл ишеним аркылуу куткарылган. 자, 그 내용 히브리 11장에 기록이 되어 있습니다. Бул жөнүндө Еврейлерге 11 бөлүмдө жазылып турат. 믿음으로 아벨은 구원을 받았고, Абыл ишеним аркылуу куткарылган. 그리고 믿음으로 에녹은 주님을 기쁘시게 하는 삶을 살았잖아요. Эноктогу ишеним аркылуу Теңирди ыраазы кылган жашоо менен жашаган. 왜 그 말씀을 기록해 놨을까요? Эмне үчүн булар жөнүндө жазылып турат? 정말 믿음으로 구원받은 사람이라면, Эгерде адам чындап ишеним аркылуу куткарылган болсо, 에녹처럼 믿음으로 구원받은 사람이라면, Энох сыяктуу куткарылган адам болсо, 아벨처럼 믿음으로 구원받은 사람이라면, Абыл сыяктуу ишеним аркылуу куткарылган адам болсо, 에녹처럼 анда Энох сыяктуу 하나님을 기쁘시게 하는 자라는 증거를 얻어야 돼요. Кудайга жаккандыгы жөнүндө, Кудайга жаккандыгы жөнүндө күбөлөндүрүүгө ээ болушубуз керек. 그것이 필요하잖아요. Ушундай нерсе керек. 자, 로마서 8장이기 29절에 보면요. Римдиктерге 8-бөлүмдү ачсак, 로마서 8장. 요한복음 볼게요. 요한복음 8장. Жакан 8-бөлүм экен. 8장 29절입니다. Жакан 8-бөлүм 29-аят. 요한복음 8장 29절. Жакан 8-бөлүм 29-аят. 같이 읽어 보시겠습니다. Баарыбыз чогуу окуйлу. Мени жиберген, мени менен бирге, атам мени жалгыз калтырган жок. Анткени мен ар дайым ага жакканды кылам. 예수님은 어떤 삶을 사셨죠? Ыйса кандай жашоо менен жашады эле? 나를 보내신 이가 나와 함께 하시도다. Мени жиберген, мени менен бирге. 내가 항상 그의 기뻐하시는 일을 행함으로 나를 혼자 두지 아니하셨도다. Ал мени жалгыз калтырган жок. Анткени мен ар дайым ага жакканды кылам дейт. 내가 항상 그의 기뻐하시는 일을 행함으로. Мен ар дайым ага жакканды кылам. 우리 예수님의 삶은 항상 주님을 기쁘시게 하는 삶을 사셨죠. Ыйса жашоосунда дайыма ар дайым Теңирге, Кудайга жаккан ишти гана кылып жашаган. 우리 어때야 될까요? Ошондой болсо биз кандай болушубуз 이제 керек? 우리의 삶도 항상 하나님을 기쁘시게 하는 삶을 살아야 되는 거예요. Биз дагы ар дайым Кудайга жаккан ишти кылып жашашыбыз 자, керек. 그런데 이제 문제가 있죠. Бирок бир маселе бар. 이 육체가요. Бул дене. 육체가 강해요. Дене күчтүү. 속 사람은 주님 말씀에 순종하며 따라가고 싶어 하는데, Албетте ички адамыбыз дайыма Теңирге тил алып, Теңирди ээрчип жашагысы келет. 이 육체란 놈이요. Бирок бул дене деген 너무 강해요. аябай күчтүү. 막 성령의 생각을 거스리잖아요. Ыйык рухтун каалоолоруна каршы чыгып турат да дайыма. 그러죠? Туурабы? 육체의 소욕은 성령을 거스리고 Рухтун каалоолору дененин каалоолоруна каршы, 성령 것을 싫어하시고, ыйык рух анын каалоолорун жаман көрөт. 그럼 어떻게 해야 될까요? Ошондой болсо эмне кылыш 우리 керек? 육체의 소욕을 굴복시키는 거예요. Бирок биз дененин каалоолорун
зордоп кулга айландырышыбыз 우리가 керек. 육체로 살면 주님은 기뻐하지 않습니다. Анткени биз дененин каалоолору боюнча жашасак Теңирге жакпайт. 이 육체의 이 소욕들을 Бул дененин каалоолорун болсо 성령으로 굴복시키며 살아가야 되잖아요. ыйык рух аркылуу зордоп кулга айландырып жашашыбыз керек. 그런 삶이 주님을 기쁘시게 하는 거예요. Ушундай жашообуз Теңирге жаккан жашоо болуп эсептелинет. 우리가 어떤 삶을 살아야 주님이 기뻐하신다고요? Биз кандай жашоо менен жашасак Теңирге жагат экен? 예, 육체의 소욕을 성령으로 굴복시키는 삶을 살아가야 돼요. Дененин каалоолорун, дененин кумарларын зордоп кулга айландырып жашасак. 그래서 주께 기쁘시게 할 것이 무엇인가 잘 생각해 보자. Ошол себептен Теңирге эмне жагар жөнүндө жакшы ойлонушубуз керек. 그런 삶을 살아가야 되는 거예요. Ушундай жашоо менен жашашыбыз керек. 그리고 그런 삶을 살아갈 때 Анан ошондой жашоо менен жашаганыбызда 이런 내 기뻐하는 자라라는 증거를 얻을 수 있는 биз 거예요. дагы мен ага ыраазымын деген күбөлөндүрүүгө ээ боло алабыз. 주님 우리를 너무너무 사랑하십니다. Теңир бизди абдан сүйөт. 이런 내 사랑하는 아들이요 그랬잖아요. Бул менин сүйүктүү уулум деп атпайбы? 이제 우리의 삶은 주님을 기쁘시게 하는 삶을 살아야 돼요. Ошондой болсо эми биз Теңирди ыраазы кылган жашоо менен жашашыбыз керек. 이런 내 기뻐하는 자라는 음성을 들을 수 있어야 되잖아요. Биз дагы мен ага ыраазымын деген үндү уккудай болушубуз 자, 두 керек. 번째 또 언제 주님 음성이 들린 줄 아세요? Анан экинчи ирет Теңирдин үнү качан угулду эле? 이제 딱 가운데쯤에. Ошо жашоо кызматтын орто ченинде 자, 성경 찾아볼게요. ыйык жазуун ачып карасак, 마태복음 17장입니다. Матай 17-бөлүм, 17장 Матай 17-бөлүм, 1절에서 5절까지 말씀인데요. Матай 17-бөлүм 1-аяттан 5-аятка чейин. 17장 1절에서 5절까지 같이 천천히 읽어보시겠습니다. Матай 17-бөлүм 1-аяттан 5-аятка чейин шашылбастан чогуу окуйлуу. 6 күн өткөндөн кийин Ыйса Петирди, Жакыпты жана анын бир тууганы Жаканды ээрчитип бир бийик тоого чыкты. Ошол жерде алардын көз алдында Ыйсанын көрүнүшү өзгөрүлдү. Анын жүзү күндөй жаркырап, кийими аппак болуп калды. Анан аларга Ыйса менен сүйлөшүп жаткан Муса менен Илияс көрүндү. Ошондо Петир Ыйсага мындай деди: "Теңир, бул жерде болгонубуз жакшы экен. Эгерде кааласаң, бул жерге 3 алачык тургузалы. Сага бирди, Мусага бирди, Илияска бирди." Петир сүйлөп жаткан учурда жаркыраган бир булут аларды каптап калды. Анан булут ичинен: "Бул менин сүйүктүү уулум, мен ага ыраазымын, аны уккула" деген үн чыкты. 이 음성은 예수님의 공생의 한 가운데 있었던 일입니다. Ыйсанын кызматын баштаганына орто чендеп калган кезде угулган болчу. 여기요. 이제 우리 16장 21절 한번 보십시오. 16-бөлүм 21-аятты да карасак, 16장 21절. 16-бөлүм 21-аят. 또 같이 한번 읽어볼까요? Бул аятты дагы чогуу окуйлуу. Ошол мезгилден тартып Ыйса өзүнүн Иерусалимге баруусу, аксакалдар, башкы кызмат кылуучулар жана мыйзам окутуучулардын колунан көп азап чегүүсү, өлтүрүлүүсү, 3-чү күнү тирилүүсү керектигин шакирттерине айта баштады. 언제 이 말씀을 하셨다고요? Бул сөздү качан айтылыптыр? 십자가 죽으실 것을 각오했을 때 Айкаш чыгачка өлөрүнө даярданып баштаганда. 내가 옷 얼마 후에 십자가에 죽게 될 것이라고 말씀하셨잖아요. Мен жакында айкаш чыгачта өлөм деп айтып баштаган. 그렇게 마음을 그렇게 말씀하실 때 Ушинтип айтып баштаганда 하나님의 음성이 들린 거죠. ошол учурда дагы Кудайдын үнү угулган. 베나산에 올라가셨고 Бир бийик тоого чыгышты. 거기서 모세와 엘리야가 보였죠. Ал жерден Муса менен Илияс көрүнгөн. 주님과 장사에 대해서 대화를 하고 있는 거예요. Алар болсо Теңир менен сүйлөшүп турушкан. 십자가 죽으실 것에 대해서 말씀을 하고 있는 겁니다. Анын айкаш чыгачта өлөрү жөнүндө жазылып турат бул жерде. 그때 하늘의 음성이 들렸죠. Ошол учурда асмандан үн угулду. 그때 이는 내 사랑하는 아들이요 내 기뻐하는 자라. Кандай үн угулду? Бул менин сүйүктүү уулум, мен ага ыраазымын. 동일한 음성이 들렸죠. Бирдей эле сөздөр угулду, туурабы? 너희는 저의 말을 들으라. Аны уккула. 자, 잘 보세요. 예수님이 죽음을 각오하실 때마다 Ыйса өлүмгө даярданган сайын 하늘의 음성이 들렸어요. асмандан үн угулган. 이는 내 사랑하는 아들이요 기뻐하는 자라. Бул менин сүйүктүү уулум, мен ага ыраазымын. 왜냐 예수님이 십자가 죽으셔야지만이 Анткени Ыйса айкаш чыгачта өлгөндө гана 하나님의 뜻을 이루는 것이 되고 ал Кудайдын эркин аткарган болот. 하나님을 기쁘시게 하는 결과가 되잖아요. Кудайды ыраазы кылган жыйынтыкка келет.
왜죠? Не үчүн? 십자가 죽으셔야지만 우리를 구원하실 것 아닙니까? Анткени айкаш чыгашта өлгөндө гана бизди куткара алат да. 십자가 죽으셔야 사람을 구원하시고 Айкаш чыгашта өлгөндө гана адамдарды куткара алат. 하나님의 자녀로 많은 자녀를 탄생시키게 만들고 Кудайдын көптөгөн балдарын жаратат. 많은 자녀로 하나님의 영광에 올리는 일을 하시지 않습니까? Көптөгөн балдарын Кудайдын даңкына жетелейт. 그러니까 십자가 그 죽음이요. Ошол себептен айкаш чыгаштагы өлүмү 하나님을 기쁘시게 하는 일입니다. Кудайды ыраазы кылган иш болуп эсептелинет. 그래서 십자가를 각오하실 때마다 이 말씀을 하신 거예요. Ошол себептен айкаш чыгашта өлүмгө даярданган сайын ушундай үнү кылган болчу. 그리고 저희의 말을 들으라고 그랬잖아요. Анын аяк жагында аны уккула деген сөз 이게 또 кошулду. 무슨 말일까요? Бул сөздүн мааниси кандай? 야, 너희들 저희 말을 예수님 말씀을 들어야 된다. Аны уккула, Исаны угушуңар керек деген сөз да. 자, 이거는 베드로의 말에 대해서 하나님이 대답을 해주신 거예요. Бул сөз менен Петрдин айткан сөзүнө Кудайдын жооп бергени. 베드로가 어떻게 말했죠? Петр эмне деп айтты эле? 야, Эмне деп сүйлөдү эле? 여기가 너무 좋습니다. Бул жерде болгонубуз жакшы экен. 우리 여기서 살면 좋겠습니다. Ушул жерде жашабайлыбы деп атат, э? 초막 세 개를 지어가지고 3 алачык тургузалы. 하나는 주님을 위해서, Сага бирди, 하나는 모세를 위해서, Мусага бирди, 하나는 엘리야를 위해서 집을 지으면 좋겠습니다. Ильяска бирди, алачык тургузалы дейт. 이렇게 베드로가 말을 했잖아요. Петр ушинтип айткан болчу. 이제 그 말에 대해서 하나님이 대답을 해주신 거예요. Ушул айтканына Теңир ушундайча жооп берди. 너희는 저의 말을 들어라. Аны уккула деп. 자, 보세요. 보자, 이 알았어. 모세와 엘리야는 누굽니까? Муса менен Ильяс деген ким? 모세는 율법을 대표하는 사람이고 Муса мыйзамды түшүндүрөт, 엘리야는 선지자를 대표하는 사람들이잖아요. Ильяс болсо пайгамбарларды түшүндүрөт. 모세는 무슨 일을 했습니까? Муса кандай иш кылды эле? 이스라엘 민족이 애굽의 종으로 살고 있을 때 그 Исраил эли Мисирде кулчулукта жашаган кезде 민족을 구원해서 ал элди куткарып чыгып, 가나안 땅으로 인도하는 일을 모세가 했잖아요. Канаан жерине алып барган ишти Муса кылган. 예수님 무슨 일을 하십니까? 예? 예수님은 이제 무슨 일을 하실 겁니까? Ыйса болсо кандай иш кылды? 지옥 갈 영혼들을 구원해서 Тозокко бара жаткан жандарды куткарып, 영원한 천국으로 데려가신 일을 하실 거잖아요. түбөлүктү бейишке алып баруучу ишти кылган жатпайбы? 그러니까 모세가 한 일은 이제 그림자고 Мусанын кылган иши көлөкө болуп атат. 진짜가 누구죠? Чыныгы бейнеси ким болуп атат? 바로 예수님이 진짜 그 일을 하시지 않습니까? Ыйса ошол чыныгы ишти аткарбадыбы? 그래서 베드로에게 말씀하신 거예요. Ошол себептен Петрге айтты. 모세 엘리야 생각하지 말고 Муса менен Ильясты ойлобой. 그건 다 구약에 지나간 그림자다. Анын баары эски келишинде өтүп кеткен көлөкөлөр. 이제 진짜신 예수님 말씀을 듣고 순종해야 Эми 된다. чыныгы бейне болуп эсептелинген Ыйсанын сөзүн угуп ага тил алгыла деп 자, атат. 지금도 마찬가지죠. Азыр деле ошондой. 지금도 많은 종교인들이요. Азырда көптөгөн динчил адамдар 여전히 모세를 섬기고 있고 Мусага кызмат кылып атышат. 엘리야를 따라가고 있어요. Ильясты ээрчип жүрүшөт. 우리는 누구 말을 들어야 되죠? Биз кимдин сөзүн угушубуз керек? 예수님 말씀을 들어야 되고 Ыйсанын сөзүн угушубуз керек. 예수님을 따라가야 되죠. Ыйсаны ээрчишибиз керек. 바로 그것이 하나님을 기쁘시게 하는 일이 되는 겁니다. Ушундай кылганыбыз Кудайды ыраазы кылганыбыз болуп эсептелинет. 그래서 두 번째 음성이 들렸고요. Ушундайча экинчи ирет ушундай үнү 이제 угулган. 마지막 세 번째 Анан 음성은 акыркы үчүнчү ирет угулганы 자, 요한복음 12장입니다. Жакан 12 бөлүмдө. 요한복음 12장 Жакан 12 бөлүм 28절입니다. 28 аятта. 요한복음 12장 28절 Жакан 12 бөлүм 28 우리 аят. 같이 읽어 보시겠습니다. Бул аятты дагы баарыбыз чогуу койлуу. Ата, өз ысымыңды даңта, ошондо асмандан даңтадым, дагы да даңтайм деген үн угулду. 이것은 예수님께서 십자가에 못 박히시기 위해서 예루살렘에 올라가셨을 때 들린 하나님의 음성이에요. Бул үн болсо Ыйса айкаш чыгачка өлүш үчүн Иерусалимге барганда угулган. 예수님이 기도하셨죠? Ыйса сыйынганда 아버지여, 아버지 이름을 영광스럽게 하옵소서 기도했고 Ата, өз ысымыңды даңта деп сыйынган. 이에 하늘로 소리가 났죠. Ошондо асмандан үн угулду. 내가 이미 영광스럽게 하였고 또다시 영광스럽게 하리라. Эмне деген үн? Даңтадым, дагы да даңтайм. 내가 이미 영광스럽게 했다. Даңтадым деп атат. 하나님 말씀하고 있지 않습니까? Кудай айтып атпайбы? 무슨 영광스러운 일을 하나님이 하셨을까요? Кандайча даңтады? 예, 사람들을 구원하시는 일이죠. Адамдарды куткаруу иши болуп атат. 예수님의 출생,
ыйсанын төрөлүшү, 그래서 모든 생애들, ыйсанын бүт жашоосу, 행했던 많은 이적들, жашоосунда көрсөткөн көптөгөн кереметтер, 그 모든 일을 통해서 하나님의 영광을 받으셨잖아요. ушул баардык иштер аркылуу Кудай даңкталган. 예수님이 자기 일을 하신 적이 없습니다. ыйса бир да жолу өзүн каалаган ишти аткарган эмес. 내 아버지가 보낸 일을 한다고 계속 말씀을 하셨고 Мени жиберген атамдын ишин аткарып атам деп дайым айткан. 모든 영광을 하나님께 돌렸지 않습니까? Баардык даңк Кудайга багытталган. 그러니까 이 음성이 어떤 의미를 가지고 있느냐? Ана ошондо бул улган үн мааниси кандай болуп атат? 내가 이미 영광스럽게 하였고 Даңктадым деп атат. 예수님의 모든 생애가 하나님을 영광스럽게 했던 겁니다. Бул сөздүн мааниси ыйсанын бул дүйнөдөгү бүт жашоосу аркылуу Кудай даңкталган дегенди түшүндүрөт. 예수님의 모든 삶이 하나님께 영광이 되었던 거죠. ыйсанын бүт жашоосу Кудайга даңк алып келген. 이 말 이해됩니까? Түшүнүктүү болтабы? 그러니까 우리의 모든 삶이 Ошол сыяктуу да эле биздин бүт жашообуз 하나님께 영광이 돼야 돼요. Кудайга даңк болуш керек. 예수님의 모든 삶이 그랬지 않습니까? ыйсанын жашоосу ошондой болгон да. 그리고 또 영광스럽게 하리라. Анан дагы да даңктайм дейт. 근데 무슨 말씀이죠? Бул сөздүн мааниси кандай? 십자가 죽으시고 부활하심을 통해서 Бул айкаш жашта өлүп кайра тирилүүсү аркылуу 하나님이 계획하신 일을 완성하시고 Кудай пландап койгон иш ишке ашат 그리고 또 큰 일을 행하실 것이지 않습니까? жана улуу иш жүргүзөт. 그러니까 이 말씀은요. Бул сөздүн мааниси 예수 십자가 죽으심으로 해서 ыйса айкаш жашта өлүүсү аркылуу 하나님 영광이 드러나게 되는 겁니다. Кудайды дагы да даңктайт деген 인간을 сөз. 구원하신 하나님의 계획이 완전히 드러나게 되잖아요. Анткени ошол иш аркылуу Кудайдын адамдарды куткарам деген планы ишке ашат да. 예수 십자가에 안 죽으신다면 А эгерде ыйса айкаш жашта өлбөй койсо, 하나님께 영광이 안 되는 анда 겁니다. Кудай даңкталбайт болчу. 근데 십자가 죽으심으로 А 해서 бирок ал айкаш жашта өлгөндүктөн 하나님의 영광을 받으시고 Кудай даңкталды. 또 우리가 모든 영광을 또 누구에게 줍니까? Эми ошол даңктын баарын кимге берип атат? 예수님에게 다 주세요. Ошол даңкты кайра ыйса кайтарып 네가 берип атат. 영광을 받으라 주시지 Даңкты сен 않습니까? ал деп берип атат. 우리 이 말씀 통해서 교훈을 받아야 돼요. Биз ушул сөз аркылуу да сабак алышыбыз 그러니까 керек. 우리의 이제 모든 삶이 Биздин бүт жашообуз 이제 하나님께 영광이 된 삶을 살아야 됩니다. Кудайды даңктаган жашоо менен жашашыбыз керек. 우리 언젠가 죽음이 오겠죠. Биз дагы кайсыл бир күн өлөбүз. 아직 우리 뭐 젊으니까 죽음을 생각 안 할지 몰라도 Азыр жаш болгондуктан өлүм жөнүндө көп ойлонбосоңор деле керек. 저는 이제 느껴요. 조금씩 Бирок 느껴요. мен кичине сезип баштадым. 이제 살 날보다 이제 이제 살 날이 이제 얼마 안 남았잖아요. Анткени мындай жашай турган көзүмөн мындай караганда деле аз калды да. 물론 주님이 그전에 오시겠지만 Албетте ага чейин Теңир деле келип калат. 가끔 우리 이완 목사님 그런 말씀하잖아요. Кээде Лиам пастор айтып калат го. 나 살아있을 주님 오실 것 같다고. Ошо Теңир мен тирүү көз деле келет деп. 정말 우리 생각해 봐야 돼요. Биз да ойлонуп көрүшүбүз керек. 내가 지금까지 나의 모든 삶이 정말 하나님께 영광이 됐을까? Ушул күнгө чейинки менин жашоом Кудайды даңктадыбы? 여러분 오늘 한번 생각해 보세요. Силер бүгүн да ойлонуп көргүлө. 지금까지 나의 모든 삶이 Ушул күнгө чейинки менин жашоом 정말 하나님께 영광이 되는 삶을 살았을까? ошол жашоом аркылуу Кудай даңкталды беле, Теңир даңкталды беле? 또 나에게 남은 삶이 주어진다면 Жана дагы мага жашоо бериле турган болсо, 나의 나머지 모든 삶도 калган бүт жашоомдо дагы 하나님께 영광을 돌리며 살아야 되겠다. Кудайды даңктаган жашоо менен жашашым керек. 하나님 예수님 보고 말씀하셨잖아요. Кудай ыйса жөнүндө айтып атпайбы? 내가 이미 영광을 받았고 даңктадым дейт, мен даңкталдым деп атат. 또 영광을 받을 것이다. Дагы да даңктайм дейт. 누굴 통해서 영광을 받으시는 Ал 거죠? ким аркылуу даңкталып атат? 예수님의 삶을 통해 영광을 받으셨고 ыйсанын жашоосу аркылуу даңкталган. 이제는요. Ал эми 우리의 삶을 통해서 биздин жашообуз аркылуу 주님의 영광을 받기를 원하시는 겁니다. Теңир даңкталгысы келет. 이걸 알아야 돼요. Ушул нерсени билишибиз 이제 керек. 우리 남은 삶 우리 위해 살면 안 돼요. Эми биз калган жашообузду өзүбүз үчүн гана коротпошубуз керек. 우리를 구원하신 예수님, Бизди куткарып алган ыйса, 우리를 구원하신 하나님, бизди куткарып алган Кудай, 이제 하나님의 영광을 위해서 эми Кудайдын даңкы үчүн 살아도 주님을 위해, жашасак да Теңир үчүн, 죽어도 주님 위해 살아야 되잖아요. өлсөк да Теңир үчүн жашашыбыз 자, керек. 주님 우리를 하나님의 사랑하는 자녀로 삼아 주셨습니다. Теңир бизди Кудайдын сүйүктүү балдары кылып койду. 첫 번째 음성이었잖아요. Бул биринчи болгон үн. 너 내 사랑하는 아들이요. Бул менин сүйүктүү уулум деп атат. 그 신앙의 시작이고, Бул ишенимдин башталышы. 그리고 신앙에 어떻게 신앙생활을 해야 됩니까? Андан кийин ишеним жашоосуна кандайча жашаш керек? 두 번째 음성이 들린 것처럼, Экинчи ирет үн угулгандай, 너희는 저의 말을 들으라. ошо экинчи айтылгандай анын үнүн укула деп атпайбы? 우리 예수님 말씀을 듣고
순종하는 삶을 살아가는 게 신앙생활이에요. Биз Ыйсанын сөзүн угуп ага тил алып жашаганыбыз ишеним жашоо болуп эсептелинет. 그렇죠? туурабы? 육신의 말을 듣는 것이 아니고 Дененин сөзүн укпай, 사람들의 말을 듣는 것이 아니라 адамдардын сөзүн укпай, 예수님 말씀을 듣고 순종하는 삶이 어떤 삶이냐? Ыйсанын сөзүн угуп ага тил алып жашоо бул кандай жашоо? 바로 하나님께 영광이 되는 삶이라는 거죠. Кудайды даңктаган жашоо эсептелинет. 그래서 우리가 정말 주님을 맞이할 때 Ошол себептен биз Теңирди тосуп алган күнү 네가 정말 너의 삶을 통해 내게 영광이 됐다. сенин жашооң аркылуу мен даңкталдым. 네가 정말 나를 영광스럽게 하였다. Сен чындап мени даңктап жашадың 라는 음성을 들을 수 있다면 деген үндү уга алсак 얼마나 좋을까요? кандай жакшы болот. 그래서 우리는 항상 그 생각을 해야 됩니다. Ошол себептен ушул нерсени биз дайым ойлонуп жүрүшүбүз керек. 하나님 예수님에게 하신 세 가지의 그 말씀의 의미를 잘 생각해 보면 Кудайдын Ыйсага айткан ушу 3 сөзүндө 우리에게 하신 말씀이고 бул сөздөр бизге карата да айтылып атат. 우리가 살아가야 될 분명한 목표를 정해 주신 거예요. Ушундай аркылуу биздин жашообузга так максатты коюп берип атат. 그렇죠. туурабы? 이제 다음 주 또 우리 성경 강연회가 있습니다. Эми эмки жумада бизде ыйык жазуу боюнча семинар болот. 얼마나 귀한 시간입니까? Аябай баалуу убакыттар. 성경 하나만 더 볼까요? Да бир аятты карап 예, келсек, 누가복음 15장입니다. Лука 15-бөлүм. 누가복음 15장 Лука 15-бөлүм 4절부터 7절까지 말씀입니다. 4-аяттан 7-аятка чейин карайбыз. 문구에 없어요. 자, 이 말씀 우리 같이 한번 읽어 보시겠습니다. Бул аяттарды чогуу койлук. Силердин араңардан 100 кою бар бир адамдын бир кою жоголуп кетсе, эмне ал 99-ун талаага калтырып коюп, жоголуп кеткен бир коюн издебейби? Тапкандан кийин кубанып, аны ийинине көтөрүп алып, үйүнө келет да досторун, коңшуларын чакырып, аларга жоголуп кеткен коюмду таптым, менин кубанычыма ортоктош болгула дейт. Силерге айтып коеюн, ошол сыяктуу эле тобо кылууга муктаж эмеспиз деген 99 адил адамга караганда, тобо кылган бир күнөөкөр үчүн асманда чоң кубаныч болот. 잘 알고 있는 내용이죠. Бул сөздү жакшы эле билесиңер да. 이게 세 가지 비유의 말씀을 하십니다. Бул жерде 3 үлгү насаат аңгеме 첫 жазылган. 번째는 바로 성자 예수님이 사람을 구원하신 일을 말씀해 주고 계시고 Биринчисинде Кудай уул болгон, Ыйса бизди куткарар жөнүндө жазылып атат. 두 번째 이런 드라크마를 찾는 모습은 성령 하나님께서 사람들을 구원하시는 모습을 설명해 주고 계시고 Анан жоготулган драхманы издеген үлгү насаат аңгеме аркылуу ыйык рух адамдарды куткарыш үчүн иштеп атканын түшүндүргөн. 세 번째 돌아온 탕자 내용은 Анан үчүнчү үйүнө кайтып келген кенже уул жөнүндө үлгү насаат аңгеме. 성부 하나님께서 우리를 얼마나 사랑하신지를 말씀해 주고 있잖아요. Кудай ата бизди канчалык сүйөөрүн көрсөтүп атат. 그리고 이제 읽었던 이 내용은 жаңа эле окуп кеткен бул аят болсо, 성자 하나님이 인간을 구원하시는 모습이 나와 있죠. Кудай уул адамдарды куткаргандыгы жөнүндө түшүндүрүп атат. 여기 이제 특히 5절에 보면 Өзгөчө 5-аятты карасак, 여기 이제 그 7절에 보면요. 7-аятты карасак, 이와 같이 죄인 하나가 회개하면 하늘에서는 회개할 것 없는 의인 99을 인하여 기뻐하는 것보다 더하리라. силерге айтып коеюн, ошол сыяктуу эле тобо кылууга муктаж эмеспиз деген 99 адил адамга караганда, тобо кылган бир күнөөкөр үчүн асманда чоң кубаныч болот. 이게 무슨 말씀이죠? Бул сөздүн мааниси кандай? 그러니까 한 사람이 구원을 받으면 Бул бир адам куткарылганда 회개할 것 없는 의인 99보다 더 기뻐하신다고 말씀을 하셨잖아요. тобо кылууга муктаж эмеспиз деген 99 адил адамга караганда асманда чоң кубаныч болот дейт. 이 의인 99명은 누굴까요? Бул жерде 99 адил адам бул кимдер? 구원받은 사람들을 말하는 Бул 거예요. куткарылган адамдар жөнүндө 왜? жазылып атат. 의인이라고 말씀하셨기 Анткени 때문이죠. бул жерде адил деп жазылып 이미 атпайбы? 이제 천국에 계신 분들을 말씀하시는 Азыр 거예요. бейиште жүргөн адамдар жөнүндө жазылып атат. 물론 하나님은 그분들 다 기뻐하시죠. Албетте алар үчүн да Кудай дайыма кубанат. 하나님은 무엇을 가장 기뻐하시는지를 이렇게 말씀하고 있는 Бирок 거예요. бул аркылуу Кудай эң баарынан кайсыл иш үчүн кубанарын бизге көрсөтүп берип атат. 누구는 더 기뻐하고 덜 기뻐하고 이런 의미 말씀이 Бул 아니잖아요. сөздүн мааниси бир адам үчүн көбүрөөк кубанат, бир адам үчүн азыраак кубанат деген маанидеги сөз эмес. 주님은 구원받은 모든 사람을 사랑하십니다. Кудай куткарылган ар бир адамды сүйөт. 이 말씀 어떤 말씀일까요? Бирок бул сөздүн мааниси кандай? 한 사람이 구원을 받을 때 Бир адам куткарылганда 가장 기뻐하신다는 말씀이에요.
аябай кубанат деген сөздү түшүндүрөт. 이 세상 무엇보다 가장 기뻐할 때가 언제냐? Кудай баарынан да кайсыл убакта кубанат? 하나님이 가장 기뻐하실 때가 Ошо 언제냐? Кудай кайсыл убакта аябай кубанат? 한 사람이 구원받을 때, Бир адам куткарылганда, 죄인 하나가 돌아올 때 бир күнөөкөр кайрылып келгенде 너무너무 기뻐하신다고 되어 있잖아요. аябай кубанары жөнүндө жазылып атат. 이 말씀을 정확히 알아야 됩니다. Биз ушул сөздүн маанисин так түшүнүшүбүз керек. 이 99명의 구원 안 받은 사람이다. 99 кишиден куткарылбагандар, 또 99명이 뭐 유대인들이다 이렇게 말하는 사람들도 же 있는데 99 адам деген бул жүйүттөр деп айткан адамдар дагы бар. 이제 그런 말씀이 아니고요. Бирок бул андай мааниден 이게 сөз эмес. 의인 99명이라고 그랬잖아요. Бул жакта 99 адил деп атпайбы? 다 구원받은 사람을 말씀하고 Бул 있는데 куткарылган адамдарды түшүндүрөт. 무엇을 가장 기뻐하시는 Бирок Кудай кайсыл иш үчүн аябай кубанат? 한 영혼이 구원을 받을 때 Бир жан куткарылганда. 이제 그 일을 누가 할 수 있죠? Бул ишти ким кыла алат? 이제 우리가 할 수 있잖아요. Биз кыла алабыз. 그렇죠? Туурабы? 다음 한 주 우리가 그 일을 하는 겁니다. Эмки жумада бир жума бою ушул ишти кылабыз. 하나님이 가장 기뻐하시는 일, Баарынан дагы Кудайды эң кубандырган иш. 우리 그 일을 위해서 Биз ушул иш үчүн 함께 기도하고 чогуу сыйынышыбыз керек. 내 시간을 완전히 시간을 내고 Убактымды толук бөлүшүм керек, арнашым керек. 열심히 전도하고 Тырышчактуу менен жакшылар таратышым керек. 열심히 봉사하고 Тырышчактуу менен кызмат кылышым керек. 내가 할 수 있는 일을 다 하는 거예요. Колуман келген баардык ишти кылышым керек. 다음 한 주간은 너무너무 귀한 시간입니다. Келе жаткан эмки жума абдан баалуу, маанилүү убакыттар. 우리 그 모든 시간들을 하나님이 가장 기뻐하시는 일에 사용을 해야 돼요. Ошондо биз болгон баардык убактыбызды Кудайды эң кубандырган ишке бөлүшүбүз керек. 바로 그것이 신앙생활이라는 거죠. Ишеним жашоосу деген ушундай. 이는 내 기뻐하는 자라. Мен ага ыраазымын дебеди. 우리 그 음성을 주님 앞에 들어야 됩니다. Биз дагы Теңирдин алдына барганда ушундай үндүү Кудай болушубуз керек. 우리의 삶을 통해서 하나님으로부터 그런 음성을 들을 수 있어야 돼요. Биздин жашообуз аркылуу Кудайдан ушундай үндү угала тургандай болушубуз керек. 우리 시간 얼마 안 남았습니다. Биздин убактыбыз аз эле калды. 그죠? Туурабы? 주님 언제 오실지 몰라요. Теңир качан келерин билбейбиз. 우리는 무엇을 해야 될까요? Бирок биз эмне кылышыбыз керек? 주님이 내게 맡기신 일, Теңир мага тапшырган ишти, 복음을 전도하는 일, жакшы кабар таратуу иши, 그리고 교회에서 맡은 일들이 жана 있잖아요. жыйындан ар бирөөбүзгө берилген кызматтар бар да. 신앙대로 봉사하고 Ошол берилген боюнча кызмат 또 кылыш керек. 교사로서 봉사를 하고 Даңктоо группасында мугалим катары 또 여러 가지 봉사할 일이 얼마나 많이 ар 있습니까? бирөөбүзгө берилген кызматтарыбыз бар. 우리 그 일을 예수님이 하신 것처럼 Биз ошол ар бир ишти Ыйса аткаргандай 주님께 모든 영광을 주님께 돌리면서 баардык даңкты Теңирге багыттап, 그렇게 우리에게 남은 모든 삶을 살아야 될 겁니다. калган жашообузду ушундайча жашашыбыз керек. 그래서 십자가를 앞둔 예수님에게 하나님이 말씀하셨잖아요. Айкаш жагаштын алдында турган Ыйсага Кудай айтып атат. 내가 이미 영광스럽게 되었고 또 영광스럽게 되리라. Даңктадым, дагы да даңктайм дейт. 그 말씀을 하신 것처럼 Ушундай сөздү айткан 우리 сыяктуудай 모든 삶도 그런 삶이 되면 좋겠습니다. биздин жашообузда ушундай жашоо болуш керек. 자, 같이 Чогуу 기도하시겠습니다. сыйынабыз. 저희를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. Бизди сүйгөн Кудай Ата сага ыраазыбыз. 오늘 하나님께서 우리 예수님에게 3번 말씀하신 것을 함께 배우는 시간을 가졌습니다. Бүгүн биргеликте Кудайым сен Ыйсага 3 жолу сүйлөгөнүң жөнүндө үйрөндүк. 주님은 우리에게 너무나 큰 사랑과 은혜를 베풀어 주고 계십니다. Теңирим сен бизге өзүңдүн улуу сүйүүңдү жана ырайымыңды берип жатасың. 이제 우리의 모든 삶도 주님께 받은 은혜를 보답하는 마음으로 살아가도록 인도해 주시옵소서. Эми калган жашообузда Кудайым сен бизге ырайымды актап жашашыбыз үчүн жардам бере көр. 하나님이 가장 기뻐하시는 일을 또 다음 주에 행하고자 합니다. Кудайым сени эң кубандырган ишти эмки жума аткарган жатабыз. 우리가 전도할 사람들을 주님 앞으로 인도할 수 있도록 도와주시옵소서. Жакшы кабар угуш керек болгон адамдарды Теңирим сен алдыңа алып келүүгө жардам бере көр. 또 그분들이 하나님 말씀으로 구원받을 수 있도록 주님이 역사해 주시옵소서. Кудайым ал адамдын баарды сенин сөзүң аркылуу куткарылып калыш үчүн жардам бере көр. 비식계 교회 모든 형제와 자매님들이 복음을 전하는 일에 함께 힘쓰는 한 주간이 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Бишкек жыйынындагы бир туугандардын баардыгы биргеликте жакшы кабар таркатуу иш үчүн күч жумшагыдай кыла көр. 오늘 청년의 나머지 모든 시간도 주님께 부탁드립니다. Бүгүнкү жаштардын чогулушунда калган баардык убакытын Теңирим өзүңө тапшырабыз. 은혜로운 시간이 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Ырайым ичинде убактардан болуш үчүн өзүң жетектей көр. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드립니다. Бизди сүйгөн Ыйсанын ысымынан сыйындык. 아멘. Амин. 자, 교제하시기 바랍니다. Жакшы барлашуу өткөргүлө.